Туугандар, ассалому алейкум, амансыздарбы? Метро Волгоградский проспектте ар дайым кийим дүкөндөрдү тартам. Ошол экинчи этажда, Д5 павильондо өзүбүздүн Айда эжебиз ушул жерде, жездебиз экөө ушул жерде кызмат көргөзөт. Дары чөптөр кимдир бирөөлөргө керек болсо, көптөгөн дары чөптөр бар экен, көптөгөн дары чөптөр бар экен. Кимдерге кызык болсо, кайрылсаңыздар болот, туугандар. Окшогон суук өткөндөргө каршы дары чөптөрдү эркектер көп алып атыптыр да. Суук өтүп кетип атат негизи, бул жактарда жүрөбүз. Ысык ысык дебей, суук суук дебей, келип кийинип кеткенче, чай ичкенче келсеңиздер болот. Мен номерларын мындай көргөзүп коеюн сиздерге, мына номерлар. Доставкалар бар, могу дары чөптөр боюнча жаза бериңиздер. Кийим дүкөндөр аябай көп, чайканалар бар бул жерде. Келип кийинип кеткенче дары чөптөргө келип кетсеңиздер болот. Ишиңизге ийгилик. Номериңизди коюп койдум. Макул, рахмат, келиңиздер. Мына номеру. Чалыңыздар, туугандар, коркпой.